Урматтуу окуучулар, бүгүн физика сабагынан оптикалык генератор, лазер жана голография деген темабызды өтүүнү баштайбыз. Бүгүн сабактын жүрүшүндө лазер нурдун ачылышы, лазер нурдун иштөө принциби, лазердин колдонуштары, лазердин голографияда колдонуштары менен таанышасыңар. Мына биз бүгүн ушул атомдун ядросундагы атом нурданышы жөнүндөгү материалдарды кайталайлык. Резерфордтун тажрыйбасынан кийин, атомдун ядролук модели ачылгандан кийин, атом кандайча нурданат деген кубулушту түшүндүрүш үчүн бор төмөнкү постулаттарды сунуш кылган. Атом биринчи стационардык абалдан экинчи стационардык абалга өткөндө H деген квантын жутат. Кайра ошол жуткан абалда ал жогорку абалга өтөт. Кайра биринчи абалга өткөндө H барабар En минус Em деген квантты нурдантат. Мына ушул кубулуштун негизинде атомдун кандайча нурдана тургандыгы жөнүндө кубулуштарды түшүндүрүлгөн. Мына бул атомдун ичинде процесстерди карап көрөлүк. Энергиянын атомго жутулушу жана нурдануусу. Төмөнкү биринчи абалда турган атом өзүнүн кийинки жогорку энергетикалык абалга өткөндө ал кандайдыр бир H деген энергияны жутуп алат. Ошол абалында ал энергиясын бир аз кыска убакытка кармап турат дагы кайра биринчи алгачкы абалына өтөт. Ошол кезде чыгарган нурдун толкун узундуктары ошол жердеги энергетикалык абалдын жыштыктарына байланыштуу болот. Эми мына 1916-жылы улуу окумуштуу Альберт Эйнштейн жарыкты жуткан атомдор аргасынан нурдана тургандыгын алдын ала божомол түрүндө, гипотеза түрүндө айткан. Бирок ал гипотезада төмөнкү энергетик абалдан жарык жуткандан кийин жогорку абалга өтөт. Бирок ал түздөн түз биринчи абалга өтпөй, ортодогу метастабилдүү деген абалга өтүп, анан ошондо энергиясын топтоп туруп, анан кайра биринчи абалга өтөт. Мына ошондо чыгарган нурлар кадимки нурданууга караганда бир топ айырмаланып тургандыгын айткан. Эми ушул Эйнштейндин теориясындагы, божомолундагы кванттык өтүүлөрдөгү пайда болгон жарыктын нурдануусун кванттык генераторлорду түзгөндөр бул орус окумуштуулар Басов, Таунс жана Прохоровдор 1954-жылы 1,27 толкундагы микро толкундагы генераторлор түзүлгөн. Мына ушул генераторлорду түзүп, жаңы нурдануунун жаңы тибин ачкан үчүн булар 1960-жылы Нобель сыйлыгына татыктуу болушкан. Эми бул лазер деген бул оптикалык кванттык генераторлор. Булар кадимки атомдун нурданышынан бир топ айырмалануу болуп, ошондуктан муну бул кванттык генераторлор деп аташкан. Бул лазер деген сөз англис сөзүнүн кыскартылган Leach amplification by stimulated emission of radiation деген сөзүнүн кыскартылган алынган. Бул аргасынан нурданын жардамы менен жарыкты күчөтүү. Мындай нурлар биринчиден ал жогорку когеренттүү болот. Башкача айтканда толкун узундуктары, жыштыктары боюнча жана фазалар боюнча турактуу чоңдук айырмаланып турат. Анан алар монохромдуу. Бул монохромдуу деген сөз бир түстүү. Мисалы, кадимки жарыктын булактары булар көп түстүү нурлар чыгарат, ар түрдүү толкун узундуктары чыгарат. Лазердик генераторлор булар бир түстүү гана толкун, белгилүү бир толкундагы бир түстөгү нурдарды чыгарат. Анын дагы негизги өзгөчөлүктөрүнүн бири бул нурду өтөн ичке багытталган нур болуп эсептелет. Кадимки фонариктен чыккан жарыктар алар мейкиндикке таралганда сектор боюнча жайылып кетет дагы, алар узак убакытка чейин энергиясын азайтып коет. Лазер нурлары ичке нур менен чачыраткандыктан алар алыс аралыкка жете алат. Мына ушундай куралдардын жардамы менен алгачкы жерден айга чейинки аралык так ченелген. Мына ушул лазерлердин жардамы менен жарыктын ылдамдыгы сантиметрге чейинки тактыкта ченөөгө мүмкүнчүлүктөр түзүлгөн. Мына бул алгачкы ачылган лазердин түзүлүшү. Бул лазердин түзүлүшүндө бул жогорку вольттуу чыңалууларды алыш үчүн трансформаторлор коюлат. Анан бул негизги нур чыгара турган бөлүк бул жерде рубин кристаллы. Рубин кристаллынын айланасында спираль түрүндө оролгон импульстук лампалар.
люминесценттик лампалар турат. Мына ушул жерде өтө жогорку чыңалуунун жардамы менен бул жерде газ разряддары пайда болот. Газ разряддан чыккан нурдануулар рубин кристаллына жутулат дагы. Анан ошол жутулган нурлар рубиндин кристаллындагы атомдордун дүлүккөн абалына жеткирип, анан кийин ал жерден нур чыгарат. Мына бул жерде ошол дүлүккөн абалында берилген газ разряддын жарыктары күзгүнүн жардамы менен кайра өзүнө берилет дагы, ичине топтолуп турат. Анан ошонун ичинде белгилүү жыштыктагы, белгилүү толкун узунлуктагы нур гана ал күзгүлөрдөн өтүп мейкиндикке таралып кетет. Мына бул эң алгачкы лазердик генератордун түзүлүштөрү. Андан кийин неондуу гелий газ лазерлер түзүлгөн. Бул да принциби деле ушул эле сыяктуу. Бул жерде негизги бөлүк, бул жерде газ разряддуу лампадан турат. Ал жерде ичке түтүкчөнүн ичинде гелий неон газдар менен толтурулат дагы. Ал жерде жогорку чыңалуудагы чыңалуу берилип, ошол газ разряд аркылуу разряд пайда болот. Ошол газ разряддар күзгү менен өзүнө топтолуп, анан белгилүү дүлүккөн абалына жеткенде белгилүү толкун узунлуктагы нурларды чыгарышат дагы. Же болбосо бул лазер болуп эсептелет. Мына бул лазердин нурданышынын физикалык принциптерине негизди. Бул 3 деңгээлдүү система деп аталат. Кадимки нурдануулар деңгээлден жогорку деңгээлге өткөндө жарыкты жутуп алат. Ошол жарыкты жуткандан кийин ал абалынан кайра негизги деңгээлге түз өтүп кетсе, ол кадимки жарыктарды чыгарышат дагы. Булар чыккан жарыктар ар түрдүү атомдордон чыккандар, толкун узунлуктары жыштыгы боюнча ар башка болуп калат. А бул лазердик нурданууда ортодогу метастабилдүү абал, же болбосо И2 деген абалга туш келип, анан ошол жерде кыска убакытка чейин кармалат дагы, анан ошол нурлар кайра бир негизги деңгээлге өтөт дагы, ошондо өзүнөн нур чыгарышат. Демек, бул кадимки нурдануудан айырбаланып 3 деңгээлдүү система болуп саналат. Биринчи абалдан ал жогорку деңгээлге өтөт. Ал жогорку деңгээлден ортодогу кыска убакытта жашаган метастабилдүү абалга өтөт дагы, анан төмөнкү деңгээлге өткөндө нур чыгара баштайт. Эми бул лазер нурунун негизги касиеттери. Лазер нурлары бул инфракызылдан баштап ультракызыл нурга чейинки кеңири диапазондорду камтайт. Инфракызыл дегенибиз бул көзгө көрүнбөгөн нурлар, а ультракызыл көк нурлар эң кыска көзгө көрүнбөгөн нурлар. Ошондон баштап инфракызылдан көзгө көрүнгөн нурларды да чыгарышат, жана ультракызыл нурларды дагы чыгарышат. Эми бул лазердик нурдануунун тыгыздыгы, башкача айтканда 1 сантиметр квадратка чыгарган жыштыктын чоңдугу 10-14 даражасындагы ватт сантиметр квадратка жетет. Бул нурдануунун тыгыздыгы деп аталат. Ал эми күндүн нурунун тыгыздыгы 10-3 даражасында ватт сантиметр квадрат. Же болбосо бул лазердик нурдануунун максималдуу чыгарган нурдануусу күндүн нурдануусуна караганда миллиард эсеге чоңдук кылат. Анан дагы бир жолу кайталайбыз. Лазердин негизги өзгөчөлүгү монохромдуулугу, башкача айтканда бир түстүүлүгү. Бул бир түстө гана жарыкты чыгарат. Калган, мисалы кызыл лазер десек, анда кызыл гана түстөр өтө кыска тилке аралыгында гана толкун узунлуктарды чыгарат. Анан лазердин дагы бир негизги өзгөчөлүктүн бири булар ичке шола түрүндө чыгарууга болот. Мисалы 10-3 даражасында радиондагы ичке шоолорду гана чыгарылат. Мындай шоолор лазердин алыс аралыкка энергияны чейин жеткирип, жана энергияны кичинекей аянтка топтоого мүмкүнчүлүк түзөт. Мына бул илимде лазердин колдонушу бул спектрдик анализ. Кадимки жарыкта спектрдик анализде ак жарыкты, ошол жарыктын булагынан чыккан нурларды 3 бурчтуу призма аркылуу өткөрүп, аны спектрлерге ажыратышат. Бул кадимки спектрдик анализ болуп саналат. Ал эми бул жерде ошол заттын химиялык курамын так аныкташ үчүн азыркы мезгилдерде ошол лазердик спектрдик анализди колдонушат. Бул лазердик спектрдик анализ өтө жогорку тактыктагы заттын химиялык курамын аныктоого мүмкүнчүлүк түзөт. Анан дагы лазер ойлонуп чыгарылгандан кийин бул лазердин жардамы менен жерден айга чейинки аралык өтө жогорку тактыкка аныкталган. 1969-жылы 21-июнда америкалык астронавттар айдын бетине лазер нурун чагылта турган атайын күзгү орнотуп келишкен. Мына ошол күзгүгө жерден лазер нуру жиберилет.
андан чагылып келген нур кайра кабыл алынып, ошого чейинки кеткен убакыттын жардамы менен ага айдан күнгө чейинки арал ченелген. Мына ушул айдан күнгө чейинки арал такталгандан кийин азыркы мезгилде жарыктын ылдамдыгы сантиметрге чейин тактыкта ченөөгө мүмкүнчүлүк түзүлгөн. 1927-жылы америкалык окумуштуу Майклсон жарыктын ылдамдыгын аныктаганда анда кетирилген ката 4 км секундага чейин жеткен. Андан кийин метр секундага чейин тактыкта ченелген. Мына азыркы кездеги ошол жарыктын ылдамдыгы сантиметрге чейинки тактыкта ченелген. Лазердин дагы бир азыркы илимдин жетишкендиктерин бул термоядролук реакцияларды жүргүзүүдө колдонулат. Бул жерде күчтүү разряддык лампалардын ичине жогорку температурадагы газ топтолот. Ошол дагы газдын температурасын өтө жогорку миллиондогон градуска жеткириш үчүн лазерди колдонулат. Мына ошол жердеги азыркы кездеги бул термоядролук синтезди жүргүзүүдө азыр негизги каражат катары ушул лазердин жардамы менен изилдөө жүргүзүлүп жатат. Андан кийин бул лазердин дагы бир өзгөчө кеңири колдонуштан бири бул оптикалык принцип катары колдонулат. Бул оптикалык принцип дегенибиз бычакты же болбосо скальпелди колдонгон болсо, азыркы кезде ошол мисалы көздүн ичиндеги нерв клеткаларын же болбосо баштын нерв клеткаларын операция жасаган мезгилде ушул лазер нуру менен жасашат. Бул лазердик куралдар өтө стерилдүү болот. Башкача айтканда ал жерде лазер нуру менен эч кандай вирустар, микробтор бул организмге кирбейт. Бул биринчиден ал стерилдүүлүгүндө, экинчиси бул лазердин өзгөчөлүгү ал өтө ичке нерв талчаларын, өтө кичинекей тыкандарды ошол лазердин нуру менен, микроскоптун жардамы менен, лазердин нуру менен операциялар жасалат. Мына бул жерде лазердик спектрдик анализ көрсөтүлгөн. Азыр бул жерде кадимки жарык призмадан өткөндөн кийин же спектралдык торчондон өткөндөн кийин анан ал түстөргө ажырайт дагы ошол түстөрдүн чыгарган толкундуктарына жараша ошол заттын химиялык составы толук аныкталып, жогорку тактыкка чейин аныкталат. Азыркы кездеги кубаттуу лазердин жардамы менен өтө жогорку тактыкта жасалган детальдарды, мисалы микропроцессордо же болбосо компьютердин микропроцессорларын жасаганда ошол лазердик принциптердин жардамы менен ишке ашырылат. Ошол лазердин принциптери менен алар кесилет же болбосо бири-бирине ширетилет. Мына ошол себептерден азыркы кездеги ушул лазерлер микропроцессорларды жасоодогу негизги курал болуп эсептелинет. Мына медицинада мисалы көздүн ичиндеги мисалы торчосундагы пайда болгон жараттарды же ооруларды жасаш үчүн ал жерде лазердин нурун колдонушат. Бул лазердин өзгөчөлүгү биринчиден ал өтө кылдат операцияны жасоого мүмкүнчүлүгүндө, андан кийин анын стерилдүүлүгүндө. Эгерде бурдагы лазер табылганга чейинки жасалган операцияларда скальпелдерди атайын кайнатып же стерилизациялаган. Ал эми бул лазерлерди азыркы кезде аны стерилизациялоонун кажети жок. Мына ушундай лазердин жардамы менен адамдын денесине нерв клеткаларын, нерв талчаларын жогорку тактыкта нейрохирургиялык операциялар жүргүзүүгө мүмкүнчүлүктөр түзүлдү. Мына ушул лазер азыр компьютердик техникадагы негизги каражаттардын бири болуп саналат. Мисалы силер өзүңөр колдонуп жүргөн компакт дискте маалыматтар сандык түзүлүшкө өзгөртүлүп, анан кийин ал сандык түзүлүшкө өзгөртүлгөндөн кийин ал компакт дисктин бетиндеги лазердин жардамы менен маалыматтар жазылат. Мисалы, ошол лазердин компакт дисктин бетиндеги 0 деген информация бүтүн бойдон калат дагы, ал эми 1 деген информация берилген, маалымат берилген жерде чукурланып, ошентип бүтүн калган жана чукурчалардан негизинде ошол маалымат компакт дискке жазылат. Эми кайра окуганда эле анын бетине лазер керет дагы, ошол ал компакт дисктин бетинен чыгарылган лазерлердин жардамы менен кайрадан жазылган маалымат аналогтуу маалыматтарга кайрадан өзгөртүлүп, же сүрөткө айландырылат, же болбосо үнгө айландырылып, кайрадан калыбына келтирилет.
Мына бул жерде өзүңөр да компьютерлерде иштеп жүргөндө аларда биз чычкан деп коебуз. Муну лазердик мыш дегенде эң биринчи мышты ойлоп тапканда алар бул жерде шариктүү мыштар иштеген. Ошол шариктердин жардамы менен ал жерде информациялар, командалар берилип турган. Андан кийин кадимки жарыктык мыштар келген. Азыркы кезде лазердик мыштар иштейт. Бул лазерлик мыштын негизги бөлүгү лазер болот дагы. Лазер ошол биз мышты койгон бетке чагылат дагы, анан ал кайра кабыл алынып, анан ошол жердеги маалыматтар же командалар компьютерге берилет. Мына азыркы кездеги ошол лазердик техникадагы, компьютерлик техникадагы лазердин негизги колдонуштарынын бири болуп саналат. Мына азыркы жердеги кагаздарга чыгарганда принтерлердин ар кандай түрлөрү бар. Ошол принтерлердин басуучу түзүлүштөрүнүн эң өркүндөтүлгөн түрү бул лазердик принтерлер болот. Бул лазердик принтерлерге ошол маалыматтар лазерге берилет дагы, ошол лазердин жардамы менен ал кагаздын бетинде тамгаларды, белгилерди коюп же сүрөттөргө айланып түзүлөт. Мына азыркы кездеги кеңири колдонулуп, кеңири таралган лазердин колдонуштарынын бири болуп саналат. Мына азыркы кездеги мына силер өзүңөрдүн дайыма лазердик таякчаны колдонуп жүрөсүңөр, же болбосо лазердик указка деп коет. Мына ушул лазердик указкалар, таякчалар бул азыркы кездеги лазердин эң кийинки ойлонуп табылган түрлөрүнүн бири. Бул жерде бул жарым өткөрүчтүү лазерлер деп аталат. Бул жерде жарык же болбосо лампадан импульстук лампадан чыккан жарык ошол жарым өткөргүчтө берилет дагы. Ошол жарым өткөргүчтөрдө алар өздөрүнүн энергетик деңгээлдерине берилет дагы, ал өзүнөн лазерди чыгарышат. Бул эң жөнөкөй лазерлер, азыр кызыл лазерлер болуп саналат. Бул кызыл лазерлер кеңири колдонулуп, балдар оюнчук катары ойноп жүрүшөт. Бул лазердин жардамы менен силер ар кандай тажрыйбаларды оптика боюнча, жарыктын таралышы боюнча сыяктуу тажрыйбаларды өз алдыңарча жасоого мүмкүнчүлүктөр бар болот. Эми бул ушул лазердин дагы бир кеңири колдонулган тармактардын бири бул лазердик оптикалык байланыш каражаттарында. Мында лазер айнектен жасалган ичке жипчелер боюнча берилет. Ошол жипчелер боюнча берилген лазер анын ичинде толук чагылууга душар болот дагы, ал кандай гана ийилүүлөр, кандай гана бурулууларга барбастан бүткүл лазердин ошол буланын бир учунан экинчи учуна толугу менен жарык жеткирилет. Мына бул азыркы кездеги байланыш каражаттарынын эң өркүндөтүлгөн түрү. Байланыш каражаттарынын эң биринчи электрдик байланыштардын түрүндө зымдар менен тартылып, электрик тогунун жардамы менен кабарлар берилген. Андан кийин электромагниттик толкундардын жардамы менен толкундар аралыкка берилип, жана кабыл алынып турган. Ал эми азыркы кездеги ушул оптикалык байланыш каражаттарында ички айнек булалардын жиптерин аркылуу лазер жиберилет. Ошол лазердин жардамы менен өтө жогорку жыштыктагы жана өтө жогорку тактыктагы кеңири диапазондогу маалыматтарды өтө чоң ылдамдык менен аралыкка жеткирүүгө толук мүмкүнчүлүктөр түзүлгөн. Эми бул азыркы ошол лазердин өнүгүшүнөн пайда болгон жаңы илимдеги тармактардын бири бул голография деп аталат. Бул когеренттүү толкундардын жардамы менен маалыматтарды сактоо жана кайра түзүү болуп саналат. Муну 1948-жылы англиялык окумушту Габр ойлоп чыгарган. Бул жерде ошол лазерлердин жардамы менен интерференция жана дифракция кубулуштарынын жардамы менен ошол кандайдыр бир маалымат өзгөртүлүп түзүлөт. Анан азыркы кезде ушул жердеги голографиянын жардамы менен паспорттордо, күбөлүктөрдө, акчалардагы ошол сактай турган белгилер негизи ушул голографиялык белгилердин жардамы менен сакталат. Азыр ушул голографиялык маалыматтар жазылган пластинкалар голограммалар деп аталат. Демек, ошол жерде голографиялык жол менен жазылган маалыматтар голография. Бул голографиянын жардамы менен абдан көлөмдүү маалыматтарды кичинекей гана бир баракчанын бетине 30 миң деген томдорду биринин үстүнө бирин кабаттап бул жерде сактап калууга мүмкүнчүлүк түзүлөт. Азыркы кездеги ушул маалыматты сактоонун өтө өркүндөтүлгөн жаңы тармактардын бири ушул голографиялык жазуу болуп саналат. Мына голографиянын иштөөсүнүн принцибин карап көргүлө. Бул жерде лазерден чыгарып, мына лазерде бир лазерден биринчи бул лазер, анан кийин ал жерден
линзанын жардамы менен бул нур экиге бөлүнөт. Андан кийин ал нурдун бир бөлүгү түздөн түз ошол экранга берилет дагы. Ал эми экинчи бөлүгү ошол биз мисалы кандайдыр бир нерсенин көлөмдүү түзүлүшүн алыш керек болсо, ошол жерде көлөмдүү түзүлүштү алыш үчүн ага нур берилет. Анан ошол эки нур кайра бири-бирине кабатталышып, голография интерференция кылуушунун жардамы менен анын сүрөтү сакталып калынат. Мына бул ошол кадимки фотографиядан башка оптикалык маалыматтарды сактоого караганда бул жерде өзгөчөлөнүп, бул ошол берилген нерсенин сүрөттөлүшүн көлөмдүк сүрөттөлүшүн алууга болот. Башкача айтканда бардык тарабынан аны сүрөткө тартылат дагы, ал мейкиндиктеги анын көлөмдүү сүрөттөлүшү. Кадимки сүрөт тартканда фотографияда бул бир гана өлчөмдүү узуну туурасы гана болот. Ал эми анын көлөмү жөнүндө маалыматтар берилбейт. Бул жердеги голограммалардын негизги өзгөчөлүгү көлөмдүү сүрөттөлүштөрдү алууга мүмкүнчүлүк түзүлгөн. Эми кайрадан ушул эле сыяктуу кайрадан калыбына келтирилет. Лазер менен ошол нур экиге бөлүнүп, ошол нур ошол голограмма жазылган пластинкадан кайрадан чагылат дагы. Ошол жердеги негизги таяныч нурдун жардамы менен ошол пластинканын бетине чагылган нурлардын кабатталышканда алардын сүрөт дифракция кылышунун жардамы менен анын көлөмдүү сүрөттөлүшү пайда болот. Мына бул жерде ошол пластинкага жазылган голограмманын кайрадан сүрөткө айланышы көрсөтүлгөн. Эми балдар бул азыркы кезде ушул лазер деген өнөр жайдын, тирикчиликтин, искусствонун бардык тармактарында кеңири таралган. Ошон үчүн бул лазер жөнүндө маалыматты терең билимдерди алып, аны жакшылап келечекте ушул лазердик технология менен иштей турган адистерди даярдаганга өзүңөрдү азыр багыттасаңар болот. Эми силер китебиңерден 36 параграфты окуп, ал жерде суроолорго жооп бергиле. Анан эгерде силердин колуңарда лазердик таякчаңар, указкаңар бар болсо, анда силер ошол силерге белгилүү болгон жарыктын чагылуу, сынуу, дифракция кубулуштарын тажрыйбалардан байкап өз алдыңарча жүргүзсөңөр болот. Мисалы, дифракция жана интерференция кубулушун байкаш үчүн кадимки компьютердин компакт дискисин алгыла дагы караңгы жерге барып, биринчи аны кадимки жарык менен жарыктандырып, андан чагылган нурларды карагыла. Андан кийин алардын сүрөттөлүшүндөгү нурлардын бири-бирине күчөтүшүн, начарлатышын көрө аласыңар. Андан кийин силер ошол дисктин бетине лазердик таякчаңардан чыккан жарык менен жарыктандыргыла, андан чыккан жарыгын кандайча сүрөттөлүштү берерин экөөнү салыштырып көргүлө. Мына ушундай өз алдыңарча жүргүзгөн тажрыйбалардын жардамы менен бул лазер боюнча өзүңөрдүн билимиңерди тереңдетип, келечекте ушул лазердик технология боюнча адистерди өзүңөрдү даярдаганга негиз түзүлөт. Анда эмесе окуучулар, бүгүнкү сабагыбыз ушу менен аяктады. Саламатта калгыла.